Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу туугандар, амансыздарбы, биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, жалпы жылкы сүйүүчүлөр. Биз азыр Өзгөндүн Шоро Башат айылынан Амантурдун Карагер атын чыгарган экен, туугандар. Ушул атты сиздерге көрсөтүп берели, аттын турушун, туугандар, сиздерге сурайлы. Андыктан биз менен бирге туруңуздар, аттын кандай экенин Амантур алдында айтып берет. Амантур, ассалому алейкум. Алейкум салам, Кана, жакшы келип калдык, тынчпы, укам? Тынчпы? Жүрөсүңбү? Жакшы, өзүң? Жаңы атты тандап келдиңби? Ооба, жакшысың, ака. Жакшысын тандап келдиңби? Ооба, жоон, жолпу, жерге жакыныраак. Жоон, жолпу, жерге жакын. Ооба. Канча жашта? Жашы 4 асы, ака. 4 асы. Ооба. 7 жаштагы ат. Ооба, 7 жашта. Өткөндө 1,5 жума болуп калды окшойт, сенен бир жакшы ат чыгардык эле, жөндүү баада. Кетти, ака, ошол күнү эле. Ошол күнү эле кетти. Ооба. Чыккан барабар. Чыккан барабар кетти, Өзгөндө калды, ака. Өзгөндөн кийин ар ким чалышып, кайра сатап экен эле, сатпай турган болуп калды болчу. Ушу Өзгөнгө эле калыптыр да? Ооба, Өзгөндө эле калды. Жакшы экен. Бул ат каяктан келди? Бул тагиби Жалпакташтан, ака. Жалпакташтын аты. Ооба. О, Жалпакташта күчтүү аттар көп, а? Ооба, күчтүү аттардын ошо катарына кошулган эле жакшы ат экен бул делечи. Үйүрдө жүрүп, анан үйүрдөн келип ээси сатты магачы. Ээси сатты. Ооба, досум болот. Досум улагын жакшы мактап берди. Улак күчтүү экен. Улак өзүнө улак экен, ака, бир айыл улагына жарайт экен. Бир айылдын улагына жатат деген, а? Ооба. Теке улактарга. Ушундай улактар. Кана. Атты бир сыра чаптырабы, Амантур чаппаса болбой калат атчы. Ары бери чурматып, аттын турушун сурап, туугандар, силерге берейин. Амантур, негизинен алганда атты канча күн карадың? Ака, негизинен караганда атты базардан алып келгем, ака. Базарым болсо бүгүн үчүнчү 2 күн күн. Карапсың, а? 2 күн карадым, ака. Кандай эми? Кароого жакшы, ака. Кароого жакшыбы? Ооба. Жоош бекен? Жоош, ака, жал мындай. Жоош, э? Путу колун карматып, кээ жоолуктар жок экен андайчы. Ат субагай экен, а? Ооба, субагай нерсе, ака. Субагай экен, караңыздар. Арканкы туяктары, алдыңкы туяктары ак туяк. Беш кашка окшойт, а? Жок, ака. Беш кашка, ооба, беш кашка экен, ооба. Караңыздар, найза кашкасы алдында. Аттын чуркаштары. Көрдүңүздөр, эми тарбиясы кандай экен, буроолору кандай экен, бир сурап берейин сиздерге. Буроосун көрсөтчү. Оңго, солго. Бияка. Жакшы, жакшы. Болду, келе. Бул ат азыр баасы өтө жеңил коюлат экен, туугандар. Жеңил коюлат экен. Азыр баасына бир маалымат берем. Таза туяк, Амантур. Ака, туяктар таза, доңуз баш, буба деген жер жок, ака. Ама мына жер тебеленген экен. Буба жер тебеленген жер бар. Ооба. Беч болуп уже. Беч болуп такай койгон, ака. Катып калды. Такага жоош. Такага жоош, төртөн өтөн. Бою канча чыгат? Бою 1,55 чыгып калса керек, ака. 1,55, а? Ооба. Андан эле жогору чыгып, ага билбейм точно. Амантур, сен баарын өтө жөндө коесуң. Жөндө койсоң алат дейт, ака. Канча деп атасың? 180 000, ака. 180. Базар баасы, ака. Базар баасы. Өтө жөндүү баа. 2000 долларга жетпейт экен, а? Жетпей калат, ака. 2000 доллар кичине плюс минус бар экен, туугандар. Мына көрдүңүздөр. 2000 доллар кичине жетип калат. 180 000 сом. Жакшы, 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 эң сонун. Коюп токтотчу. Эй! Так. Болду. Мына, достор, кеми бар деп айтылды, андыктан, туугандар, алдыда номерге чалып байланышыңыздар. Жакшы, баасы жөндүү ат алам дегендер болсо, сүйлөшсөңүздөр болот. Содаңа береке болсун, укам. Болуптур, ака, ийгилик сизге келгениңиз үчүн. Рахмат.